Президент Садыр Жапаровдун Жалал Абад облусуна иш сапары жыйынтыкталды. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров 18-19 декабрда 2 күндүк иш сапары менен Жалал Абад облусунда болду. Иш сапарынын алкагында мамлекет башчысы Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук комитетинин Жалал Абад облусу боюнча башкармалыгынын жаңы имаратынын ачылышына катышты. Башкармалыктын жаңы имараты зарыл болгон заманбап технологиялар менен толук жабдылып, кызматкерлерге эмеректер коюлуп, эмгек шарттары учурдун талаптарына жана стандартка жооп бербейт. Андан ары мамлекет башчысы Кыргызнефтегаз ААКнын алдындагы Кыргыз Петролеум Компани жабык акционердик компаниясында болду. Аталган ишкана 2020 жылы 47 миллион сомго зыян тарткан болсо, үстүздөгү жылы анын таза кирешеси 160 миллион сомду түздү. Ийгиликтүү көрсөткүчтөргө Кыргыз Петролеум Компани ачык акционердик компаниясына 100% ээлик кылган Кыргызнефтегаз жабык акционердик компаниясы дагы жетишкен. Алса компаниянын үстүздөгү жылдагы таза кирешеси 2020 жылга салыштырмалуу 558 миллион сомдон 2,5 миллиард сомго өскөн. Иш сапарынын экинчи күнүндө Садыр Жапаров облустук клиникалык ооруканага барып, Жалал Абад облусундагы медицинанын абалы менен таанышты. Мамлекет башчысы Жалал Абад облусунун калкына адистештирилген медициналык жардам көрсөткөн медициналык мекеменин жаңы имаратын, палаталарын жана операция жасоо бөлүмүн көрүп чыкты. Ошондой эле ал Жалал Абад облустук клиникалык оорукананын жамааты менен жолугушуп, алар менен баарлашты. Ошол эле күнү президент Садыр Жапаров Түндүк-Түштүк альтернативалык жолунун көк ар ташуусу аркылуу өтүүчү туннелдин курулушунун жүрүшү менен таанышты. Мамлекет башчысы транспорт жана коммуникациялар министрлигине альтернативдик Түндүк-Түштүк автожолун куруу долбоорунун бардык заманбап стандарттарга жана эл аралык талаптарга жооп бере тургандай кылып аткарылышын көзөмөлдөөнү тапшырды. Мындан сырткары ал Сузак районунун тургундары менен жолугушуп, анда жергиликтүү тургундар районду таза суу менен камсыз кылуу, жолдорду жана мектептерди куруу боюнча бир катар көйгөйлөрүн ортого салышты. Президент Садыр Жапаров бүгүн 19 декабрда иш сапарын жыйынтыктап Бишкекке кайтып келди. Медицина кызматкерлери жетишпей атат бизде азыр. Айылдарда мына семейный врачтар жетпей атат. Анын баары ушул эмгек акынын аздыгынан туш-тушка кетип калган. Казакстанда жүрөт, Россияда жүрүшөт баары тең. Былтыр эмгек акыңарды, то есть быйыл жайда көтөрүп бердик элек, эми дагы көтөрөбүз буюрса. Апрель айында 1 апрелден баштап мугалимдердикин, сиздердикин, милиция кызматкерлердикин, бардыгын мамлекеттик кызматкерлердин айлыктарын көтөрүп беребиз. Биз эски машина Ден соолук кербеңер эмнеге буякта туруп? Буякта таможнядан өтпөй атат. Ошону вопросу коюп, бирок бул иштеди. Баткенге бар иштеп келди, тияка бар иштеп келди, бирок таможнядан өтпөй атат. Биз азыр ошондогу буякта мэр менен, аким менен, губернатор менен сүйлөшөлү деп атабыз. Кантип муну батыр аркылуу ишкенге. Себеби Губернаторго тездетип бергиле давай. Тездетип өзүңүз колго алыңыз. Каерден кимден эме болуп аткан болсо, жылбай аткан болсо мага чыгасыз, айтасыз. кандай сурооңуздар бар? Жетишпегендиктер жокпу? Сураныштар. Квартира маселеси боюнча биз азыр жаңы жылдан кийин ГИКке эме бөлүп берип атабыз акча. Ошол аркылуу аласыздар 25 жылга чейин. Медиктер, мугалимдерге 25 жылга чейин беребиз. Эмне үчүн 25 жылга деп атканыбыз, баягы ай сайын бөлүп төлөгөн акчаңар жетиштүү болот. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 19 декабрда Жалал Абад облусуна болгон жумушчу сапарынын алкагында Сузак районунун жашоочулары менен жолугушту. Мамлекет башчысы өлкөнү өнүктүрүүнүн орто мөөнөттүү пландары, анын ичинде айыл чарба продукциясын өндүрүүнү көбөйтүү жана ишкерлер менен фермерлер үчүн жеңилдетилген насыялардын пайыздык чендерин төмөндөтүү боюнча чаралар жана коррупцияга каршы күрөшүү боюнча жүргүзүлүп жаткан иштер тууралуу айтып берди. Президент жакында кол койгон фермерлерди жана дыйкан чарбалар үчүн 3 жылга жер салыгын төлөөдөн бошотуу жөнүндө жарлыкты эске салды. Алсак 2022 жылдын 1 январынан тарта дыйкандар суга тайдуу жана жайыт жерлерине салык төлөбөйт. Эми салык республикалык бюджеттен төлөнөт. Мындан тышкары Садыр Жапаров келерки жылы дыйкандарга 6% менен насыя берилерин баса белгиледи.
Биздин максаттардын бири айыл чарбасын өнүктүрүүгө ыңгайлуу шарттарды түзүп, өлкөнү азык-түлүк менен камсыз кылуу. Буга чейин суга жерлерибиз айдалбай, иштетилбей жатканын өзүм көрдүм. Андан соң дыйкандарга берилген жеңилдетилген кредиттер эмне үчүн жетишсиз болуп жатканын аныктоо максатында биздин мамлекеттик банктарга аудит жүргүзүү боюнча тапшырмалар берилди. Текшерүү аяктагандан кийин дыйкандар мамлекеттен бөлүнгөн каражаттын 3% гана алып жатканы белгилүү болду. Калган 97%ды ири бизнесмендер, депутаттар, министрлер, губернаторлор гана алып келген. Насыялар 6%дан бул акчаны дыйкандарга берип жатабыз да, алардын 100% алар тарабынан кабыл алынышы керек болчу. Мындан ары бул маселе биздин көзөмөлүбүздө болот. Жаңы жылдан баштап дыйкандарга, фермерлерге бөлүнгөн ар бир тыйын сиздерге жетет. Биз кепилдик беребиз. Мыйзам бузууга жол берген адам мамлекетке келтирилген зыяндын ордун толтуруу менен тиешелүү жазасын алат деп ишендирди Садыр Жапаров. Мамлекет башчы ошондой эле Союз тарагандан бери Кыргызстан өз эсебинен бир дагы аскердик техника сатып албаганын айтты. Аскердик техникалык колдоо ар дайым ар кайсы мамлекеттер тарабынан көрсөтүлүп келген. Ушуга байланыштуу өлкөнүн армиясын чыңдоо, анын материалдык техникалык жактан жабдылышын жакшыртуу жана мунун бардыгын өлкөнүн бюджеттик каражаттарынын эсебинен ишке ашыруу чечими кабыл алынды. Учурда коррупция менен анын кандай гана көрүнүшү болбосун активдүү жана элдешкиз күрөш жүрүп жатат. Президент быйылкы жылдагы таза кирешеси 1,5 миллиард сомду түзгөн Мегаком мамлекеттик ишканасын мисал келтирди. Салыштыра кетсек, мурда анын таза кирешеси 2-3 миллиард сом болсо, 2-3 жылдан кийин 500 миллионго чейин түшүп калган. Жаңы жетекчи алдына компаниянын кирешесин кеминде 1,5 миллиард сомго жеткирүү коюлуп, болбосо кылмыш жоопкерчилигине тартылары эскертилген. Жыйынтык бар, ага ылайык буга чейин демек уурдап келишкен. Эми Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасына келсек, мурда чыгаша менен иштечү. Азыр таза кирешеси 1 миллиард 600 миллион сомду түзөт. Жаңы жетекчи келип, ишкананы модернизациялоону колго алды. Таможнядан өтпөй атат. Ошону вопросу коюп, бирок бул иштеди. Баткенге бар иштеп келди, тияка бар иштеп келди, бирок таможнядан өтпөй атат. Биз азыр ошондогу биякта мэр менен, аким менен, губернатор менен сүйлөшөлү деп атабыз. Кантип муну батыраак кылып ишке келди. Губернаторга тездетип бергиле давай. Тездетип өзүңүз колго алыңыз. Каерден кимден эме болуп аткан болсо, жылбай аткан болсо мага чыгасыз, айтасыз. Иштериңиздер жакшы элеби? Мына эми ушинтип көптөн күткөн имаратта ачылып, сиздердин мынакей иштеп атасыздар. Ишиңиздер ийгиликтүү болсун. Сиздердин элге көрсөткөн эмгегиңиздер абдан зор. Аны баалайбыз, мына эл деле баалап атат. Мына 2 жылдан бери коронавирус менен күрөшүп атасыздар. Мына өмүрүңүздөрдү сайып коюп коркпостон ушу мына сиздердин эмгегиңиздер менен биз ошол ооруну жеңип чыгып атабыз. Кудайга шүгүр, бүгүн ушу бир 40-50 тегерегинде гана катталат күнүнө. Азайды. Ушу сиздердин эмгегиңиздер ошону. Биринчи Кудайдын кудурети, анан сиздердин эмгегиңиздер. Сиздер болбосоңуздар биз ал ооруну эч убакта жеңбейбиз. Анан эми ошол оорудагы акыркы 2 жылда биздин медицинабыздын акыбалы кандай экенин көргөзүп койду. Кайсы жерин кантип жасаш керек экен, эмне менен толукталыш керек экен, бүт баарын уже көрдүк биз. Көрдүк, ошон үчүн колубуздан келишинче мына ушундай жаңы имараттарды куруп, айылдарга чейин фаптарды куруп берип атабыз. Ошонун күчүбүз жетишинче жасап атабыз. Бардыгына күчүбүз жетсе бүт эле ушундай бир моментте, бир жылда, 1-2 жылда салып салсак болот эле, мамлекеттин дагы күчү жетпейт экен ага. Акыркы мынакей 10 жылда айрыкча, акыркы 10 жылда аябай артка кетип калыппыз. Мына эми кайрадан бутубузга туруп, 1 жылдан бери мынакей дефицитти жоюп, профицит менен чыгып, ушундай жаңыдан бутка, жаңыдан баскан баладай болуп кетип баратабыз азыр. Мына ушундай түшүнсөңүздөр болот да акыбалыбызды. Буюрса бирок жакшы болот алдыда баары.